Өзүңүздөрдү бир сыйра тааныштырып, адрес толугураак айтып, кана, биринчи сизден баштайбыз. Менин атым Тынар, фамилиям Курбаналиев. Бишкек шаарында Восток 5те жашайм. 34-дом, 17-квартира. Жетинчи этаж. Жетинчи этаж. Айта берейинби? 14-февраль күнү. 14-февраль күнү. Валентина. Сүйүшкөндөр күнү. Ошол күнү каякта болдуңуз? Мен командировкадан келдим. Таңкы саат 5-6лар чамасында келдим үйгө. Келдим дагы, эшикти акырын тыкылдаттым. Анан коеюн, булардын уйкусун бузбай эле коеюн, уктап аткан болсо дедим дагы, өзүм чөнтөгүмдө ачкыч бар эле, акырын ачып үйгө кирдим. Кирсем, келинчегимдин көз карашы че-то подозрительно. Көздөрү ойноктоп эле ушундай бирдеме болуп калды да. Сүйүү күнүндө. Сүйүү күнүндө, таңкы саат ушу 6лар чамасында. Жүгүрүп эле келинчегим экөөбүз жаткан спальняга кирдим. Кирсем, эркек кишинин кийими турат. Издей баштадым. Шифонердин ичин карадым, дивандын түгүн карадым. А эмнеге шифонердин ичин карап, дивандын түбүн карап, мындай аялыңдан сурасаң болот? Эми мурда ошол жактан таап алчу элем да. Жок, жүгүрүп эле балконго чыктым. Балконго чыгып, ушундай эңкейип карасам, мунун бети жок, мунун бети жок. Мунун бети жок. Так. Жаман сөздөрдү колдонбойбуз. Штраф. Майка трусичен болуп алып качып баратыптыр ылдый да. Шашканыман колума эч нерсе кирбей алып, мындай турсам, карасам, холодильник турган экен. Холодильникти алып туруп үстүнө таштап бердим. Анан? Анан мунун бутуна тийип, буту сыныптыр. Эми уялбай, уурусу күчтүү болсо, ээси доого жыгылат болуп, мени сотко берип атат мунун. Берет да, берет да. Сот. Атым Нарымбек, фамилиям Молдобаев. Ушуну жашаган жерде жашайбыз биз дагы. 17-домдо, только наркы башында да. Анан мен күнүнө өзүмдүн ден соолугум үчүн, чыңдаш үчүн эртең менен таңкы саат 5тен баштап чуркайм. Так. Күнүнө. Азамат, жакшы. Ошо 14-ү күнү сүйүү күнү дагы адаттагыдай эле мен чуркап чыктым. Сөзсүз түрдө эми тончон чуркабайсың да. Турса майкачан болчумун. Анан өзү айткандай жана холодильникти алып ыргытып ийип атпайбы менин үстүмө. Эми баягы чуркап жүргөм да кичине. Буйтап суйтадым, бирок бут калып калды да. Менин бутум эки жерден чорт-чорт сынды. 2 миллион акча төлөп берсин за ущерб. 2 миллион? 2 миллион. Бул соттошсоңор эле 2 миллиондон баштайт экенсиңер. Бул эмне, Супер Инфодо иштейби? Эй, канча дейсиң? 2 миллион төлөйсүң. И, жаман, и, жаман, и, жаман. 2 миллион дейт. Сен өзүң 2000 сом турасыңбы, сен өзүң? Эй, биздин бут сынган, эки жерден сынган жер бут 2 миллион туруп атат. Калганын ойлоп кой сен өзүң. Түшүнүктүү. Күбө барбы сенде? Жок. Сенде күбө барбы? Ошо жүгүрүп баратканыңды көргөн күбө барбы? Менде күбө бар. Бар. Бар күбө. Түшүнүктүү. Ордуңузга келиңиз. Болду. Күбөнү чакыргыла. Салам алейкум, жолдоштор. Мына жака турбайсыңбы? Салам алейкум. Алейкум ассалам. Абдылда. Адегенде Имамкулов, тааныштырабыз. Город Бишкек, адрести айтканга болбойт. Так, эмне сурооңуз? Сиз күбө экенсиз. Күбөмүн. Бул экөөнү тааныйсызбы? Тааныйм. Бирок мынабунусун бир гана жолу көрдүм мен. А тетигил акмакты жакшы тааныйм мен аны. Туура. Жаман сөз колдонбойбуз, 500 сом штраф. Ана, эй, жаман сөз колдонбо, көрдүңбү? Жаман сөз колдонуп 500 сом штраф тартасың. А ошого единица салып алсаң боло беле? Мындай да, жолдоштор. Мындай да. Мына бул акмак деп айтпа дедиңиз, неме? Мен ар нерсени өз аты менен айтсам болмок, бирок мен айтпай атам. Мен сотту сыйлап атам, акмак. Мындай болду да. 1000 сом. Жолдош судья, уксаңыз сиз. Мына постоянно аялы менен урушат. Чересчур кысканчаак да. Кысканбай эле турган жерден кыскана берет. Ошол 14-күнү День Валентина болчу. Так, эртең менен таңга маал саат 6ларда Наркыл А келди. Келди. Биринчи мынтип ачайын деди сен. Анан ар жак угулбай калды да. Анан тарс кирип келип эле спальныйга кирип кетти. Жок, түшүнбөдүм, мындай эшикти ачып кирдиби? Ооба. Ачты. Өзү ачты. Көрдүңүз. Угулду да. Түшүнүктүү. Сиз ошол жакын жашайт экенсиз сиз деле, демек. Акмак. Эй, келер маалымды сааты болбосо да күнүн айтып коюш керек да. Жолдош сот, уксаңыз. Кел дагы спальныйга кирди дагы байкуш аялын алтыны сөгүп атат, жаман сөздөр менен бакырып өкүрүп сөгүп атат. Чыга калайын. Жаман кылды. Мындай алыстабай, окуяны айтыңыз. Анан угулуп атат сөзгөнү сизге. Анан балконго чуркап чыкты. Балконго чуркап чыгып эле астын карады. Карап туруп эле балкон түбүндө турган баягы килеген халады, жаман чоң. Ой, эшек, жаман күчтүү экен, э. Так, 1500 сом штраф. Аны төлөп коерам, эчтеке эмес мага. Ошол холодильникти мынандай түп жагынан алды дагы балкондон ачып түртүп берди. Жаман күчтүү экен, э. Жана холодильниктин түбүндө дөңгөлөгү бар го, жолдош судья. Ошол сынып колунда калып кетти. Бул 7-этаждан кулап келаткан холодильникти 2-этажга келгенде көрүп калды да. Бирден 1-этажга келгенде көрбөдүмбү? Мен ошондо көрдүм да сени. Анан коя турчу, кишини адаштырбай. Анан келип туруп холодильник тарс түштү. Бутуна түштү, наркы бутуна түштү да. Ушундай түштү эле, мына ушу кроссовкасынан эки эли өйдө тийди. Кроссовкасынан эки эли. Тарс, тарс деп эки жолу сынды. Бут жаман сынат экен, э. Угулду. Угулду. Ушундай түшкөндө, ой, бети жок. Буту эчтеке эмес, холодильниктин мотору чачырап кетти. Эми холодильник иштебейт сен. Коя туруңуз, жолдош күбө. Сиз ошол 7-этажда турсаңыз, анан ылдый түшүп келаткан холодильникти тигинин 2-этажда көргөнүн көрүп, анан жерге түшүп, тигинин эки эли. Ушунчалык эки эли расстоянияга түшкөнүн түштү. Кантип ошо 7-этажда туруп көрдүңүз? Мен холодильниктин ичинде элем да. Демек, күнөө сизде дагы бар экен да? Эгерде жок. Эгерде мен көрбөгөндө муну, жолдош сот, ону таанып кетмек. Жолдош сот, тетигине атууга чечим чыгарып бербейсизби? Атууга. Атууга деген азыр бизде закон жок. Мындан жөн гана акча сурап атат, акча. Акча? За моральный ущерб, материальный ущерб. Ой, бети жок. Эй, сен, ой, акмак, сен акча алып бара. Сен мунун акчасын алып алсаң, анан бирде албаса бирде дагы кармалып калсаң эмне болот? Вообще, жолдош судья, ел жаман бузулду. Ар ким өзүнүн башын сактай турган болуп калды. Кудай, ай, кудай, заман оңолсо экен, элдин пейили кетти, карачы мына акмакты. Жолдош күбө, мен түшүндүм. Бул жерде эми сиз дагы эми эркекчилик болуп кетиптир эми. Ооба да. Эми бул Ал жерде бул эркекчилик болду чисто. Мындай андай нерсеге сиз да туш болуп калышыңыз мүмкүн, жолдош судья. Кудай сактасын. Эми өзүңөрчө эркекче чечип алып туруп, анан келгиле, бул ишти кийин карайбыз. Азырынча жабык, өзүңөр чечип алгыла, анан кийин сүйлөшөбүз. Жок, неме. Каякта? А жетинчи этаждан бул түрткөндө эле бакырбайсыңбы? Кач эле, кач, жата бербей. Ачылбай калды да. Эй, бери карасаңар, эй, мен, эй, жаман көрбөгүлө мени, эй. Мен, между прочим, эки адамдын өмүрүн сактап калдым. Эмнеге? Эй, мээси жок, ойлончу. Эгерде мен холодильникке кире калбаганда, сен холодильникти эмес, мени ыргытат белең, алчы мойнуңа, эй. Эй, ыргытат элең да, туурабы? Мен Зато менин бутум сынбайт болчу. Мен сенин бутуңа түшпөйт болчумун. Мен сенин мойнуңан кучактап түшөт болчумун. Бести көр. Сен да өлмөксүң, мен да өлмөкмүн. Сен камалмаксың, карачы. Бир эмес, эки кишини өлтүрдү болуп. Да. Жаман болмок. Да, Кудай сактады. Между прочим, Кудай чоң сактады. Тобо дегиле. Тобо кылыш керек. Эрес, Карасаң, кудайдын сактаганын. Дагы сенин пешенеңе үйгө холодильник алып койгонум, карачы. Экөөң эчтеке болгон жоксуң да, бут сынып атпайбы биякта? Эй, мээси жок. Бутуң сынган менен аман калып атпайсыңбы? Эй, тобо дечи, жакаңды кармачы. Азыр похоронуң болуп атса, эмне болмок? Өзүң элестетчи. Кудай чоң сактады. Чын эле Кудай сактаган экен, иә. Тобо кылалы, тобо кой. Балдар, тобо кылалы. Болду, болду. Кайра мотор. Жоңгой, мотор эми Мотор табылат. дейсиң да, менин бутум айтсаң. Бут деле айыгат. Кой. Сенин бутуңун холодильникке эмне кереги бар? Ынтымакта бололу. Кой, бутуң курсун. Командировкага качан кетесиң? Командировкага качан кетесиң? Билбейм, начальник бүгүн түштөн кийин кетесиң деп атат. Кудай сактансаң сактайм дейт экен. Сак бололучу, балдар. Жүр, өзүм узатып келейинчи. Неме кылчы, дагы барып калсаң, бир холодильник ала барчы үйгө. Суу көтөргөн сулуу селки, сизди алгач көрдүм булак жанында. Келбетиңиз маралдай, жаныңызга бара албай, жылалбастан калдым жайымда. Ошондогу көз карашты мен да байкамаксан болуп калп эле. Жакын басып келер деп, сөздү баштап берер деп, чынында эле күттүм мен деле. Жүрөктөрдө тунук сезим күч алат, сүйүү дал ошондо башталат. Махабатсыз өмүр бул акпагандайра, баркын билбей кеткен соң келбейт кайра. Сүйүү бул чоң бакыт, жүрөктү кубантып, сүйгөн соң жыргап жайнап. Сүрдөбөстөн жакындашалычы, жаз алдында сүйүү гүлдөсүн. Кыз, ким атыңыз? Балким, сиздин бактыңыз мен аркылуу ачылып жүрбөсүн. Арнасам өз тагдырымды сизге, кадырыма жетер бекенсиз? Эгер чындап сүйсөңүз, жөлөк болуп жүрсөңүз, биз бакытка анык жетебиз. Жүрөктөрдө тунук сезим күч алат, сүйүү дал ошондо башталат.